Говорит Москва. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Тып-тыныч жаткан элиме душман келип кол салды. СССРдин жерине кандуу согуш башталды. Өз балдарын көз жаш менен өлүмгө узатышты. Ыйлап, сыздап үнүнөп курман болду. Жеңип келди нечендер, жашасын деп бизди ушул өмүрдө. Кан согушка апалар да барышкан, өмүрлөрүн тобокелге салышкан. Жолборс жүрөк жоокерлердин жара аттарын таңышкан. 9 май жеңиш күнү Совет элинин эң ыйык, эң улуу майрамы. Бул күнгө жетүү үчүн СССР 27 миллион адамынан ажыраган, 4 жылга созулган эң оор, эң кайгылуу, улуу ата мекендик согуштагы фашисттик Германиянын үстүнөн жеңишке жетишкен күн. Германия менен СССРдин ортосундагы согуш 22 июнда башталып, 1945 жылдын 9 майында СССР жеңишке жеткен. Ал эми экинчи дүйнөлүк согуш 1939 жылдын 1 сентябрында тутанып, 1945 жылдын 2 сентябрында аяктаган. Мен Көчөров Беймкул Таатамдын өмүр баянын кыскача айта кетсем, Көчөров Беймкул 1923 жылы туулган, анын бойго жеткен курагы согуш маалына туура келип, 1942 жылы жаз мезгилинде Жалал Абад шаарында бир ай даярдыкта болуп, Ысык Көл областына караштуу Рыбаче шаарына темир жолго эмгектенгени кеткен. Андан соң торпеда куруучу заводдо да иштеп, 1945 жылы сентябрь айында үйүнө кайткан. Ауыл айылынын бии болуп активдүү иштеген. 1990 жылы бул дүйнө менен кош айтышкан. 73 жашка толуп байсалдуу өмүр сүргөн.